Байыркы кыргыздарда жакшы сакталып турган боз үйлөр бүгүнкү күндө ушу 120 жылга чейин сакталып турган боз үйлөр туруп атат бизде. Бирок кийиз эмес, бул жыгачтары. Анын себеби баягы байыркы кыргыздарда буу менен эмес, баягы формага келтиргенин ушу кык менен, койдун кыгы менен жасалган. Бул болсо ушул өзгөчөлүгү кыктын баягы курт кумурсканы да жолотпой, анан форманы дагы жакшы сактап турган. Жана мен айта кеткен 120 жылга чейин сакталып турган боз үйлөр баягы кык менен жасалган боз үйлөр. Экинчиден байыркы кыргыздарда бул сыр болгон эмес. Сыр болбогон үчүн бизден тоолордон жана жошону казып келип, сууга аралаштырып туруп, анан ушул жыгачтарды ошону менен боёшкон. Нымдуулуктан дагы, бул өрттөн дагы жакшы сактап келиптир. Ошол себептен жанагы анын өзгөчөлүгү байыркылык мааны. Бүгүнкү күнгө чейин баягы жакшы сакталып турган себеби ошондон да. Анан бүгүнкү күндө биз суунун буусун пайдаланып атабыз. Ал суунун буусу менен жасалып атканына мына 15 жылдын жүзү болду. Ал деле баягы жакшы сакталып келе жатат. Бирок жок эле дегенде бир 50-60 жылга чейин бул жөн эле сакталат. Боз үй болсо ошо жасалышы 2 айга чейинки убакытта жасалат. Себеп дегенде ортодон кургатыш керек болот жыгачтарды. Ошол себептен баягы 2 айга чейинки убакытта жасап өтөбүз да. Боз үйдүн тигилиши болсо бир 5 киши же болсо 6 киши тиге турган болсо бир шашпай тиккенде бир 20-30 минутага чейинки аралыкта тигилет. Анан эгер жанагындай конкурс боло турган болсо 10 мүнөткө жетпеген убакытта тигип атабыз да. Мен азыр силерге баягы боз үйдүн жасалыштары боюнча көрсөтүп берейин. Биз бүгүнкү күндө боз үйдү бул талдан жасап атабыз. Бул болсо мына тал. Негизи биздин Таң районунда бул талдын эле 10 ашык түрү өсөт. Анын ичинен баягы боз үйдүн сапаты жакшы болуш үчүн биз талдын дагы катууларын кесебиз. Мисалы катуулары жапан тал, турпан тал деп коет. Мына бул болсо турпан тал. Катуулары болсо мына мындай болуп, ири болуп, анан бутактары дагы мына бул сыяктуу болуп, бутактары дагы көп болот. Бул жыгач болсо, бул тал болсо ушу боз үйдүн керегеси үчүн кесилди. Муну биз биринчиден муну кескенден кийин муну жакшы кургатып алабыз. Бул биринчи жакшы кургаш керек. Андан кийин болсо, бул кургагандан кийин анан муну формага келтирип баштайбыз. Азыр бул бууга жумшарды. Эми биринчиден биз муну сабын түздөп алабыз. Бууктарды кургата турган жер. Бул жерде ушу жайдын күнү бир 15 күнгө чейинки убакытка чейин жайып кургатабыз ушундай кылып. Бул болсо ушу атайын эле көлөкөй жерге жасалган. Себеп дегенде баягы боз үйдүн сапаты жакшы болуш үчүн биз муну күнгө эмес, мындай көлөкөй жерге, шамалдаган жерге кургатабыз. Ошол себептен мына бул жерге бул жасалган. Мына бул азыр 15 күндөй убакытка чейин турат, анан кургайт. Андан кийин анан муну чыгарып алып, анан тазалоо иштери башталат андан кийин. Мына бул болсо ушу боз үйдүн бир канат керегеси. Бул бир канат деген сөз бул бир бөлүк деген эле сөз. Эгерде 100 баш боз үйдө
Мындай канаттан оно болот. Бул көчүп жүргөнгө ыңгайлуу болуш үчүн бая жайылып, кайра жыйналып, анан көтөргөнгө жеңил болуш керек да. Азыр мен жайып көрсөтүп коёюн. Bir gereği. Bol misalı 100 baş bozuyu jasay turgan bolsok 220 tut barın bir deyip mana şunday qılıp formaga keltirip alabız. Bardığı söz türde bir deyip oluş kerek. Bir dey formada bir dey iyilet. Andan keyin bunu dağı biraz vaqtqa çeyip qurgatabız. Andan keyin anan tazalaw işleri başlabat bizde. Tazalandı bul misalı tazalangan çıqaç boyolot je bolso sırdalat. Бул станоктун аты тез. Бул болсо ошо жыгачтарды формага келтире турган станок. Мына ар бир жыгачты биз мындай кылып формага келтирип чыгабыз. Şuradan tüzdük. Tamam. Formaya getirip çıkıyoruz. Şuna bu forma dayar oldu. Бардыгын даярдап алгандан кийин биз муну тазалоо иштери башталат. Тазалоо иштери деле мына ушул эле жерде болот. Ушул тестти пайдаланабыз кайра эле. Бул бычактын аты тарткы. Биз болсо муну баягы өзүбүз курч металлдардан жасайбыз. Ар бир жыгачты кайрадан мына ушул жерден тазалап чыгабыз. Болсо, бул бедер тарткы деп коёт буну. Мунун мына мындай болгон тиштери болот. Бул болсо мына бул керегени мына бул жери, ийилген жери ушул бедер деп коёт. Муну ушундай атайын тартылат. Бул биринчиден ушу кооздук үчүн дагы. Экинчиден бул ийилген жерди жакшы сактап туруш үчүн дагы байыркылар ушундай тартышкан да. Şu tarkı, buldağı bayağı uuk gerekelerdi, jakşı taza tazalaş için biz bunları da özümüz yasa olganız. Bu gerekeğimiz dayar buldu. Bunu sırdayız, şimdi olsa boyayız. Мен азыр силерге керегеге көктөгөндү көрсөтүп берейин. Биз керегеге көктөш үчүн уйдун терисин пайдаланабыз. Муну көк деп аталат. Уйдун терисин биринчи жакшы тазалап алып, ичке кичке кылып, мына мындай кылып кесип алабыз. Бириктириш үчүн. Муну мындай кылып, мына түйүп алабыз. Бундагы ошо инструмент муну ишке деп аталат. Андан кийин болсо кайрадан бул жерин мындай кылып кесебиз.
жарым сааттын ичинде бул кургайт. Анан мындай бул тартылып курган палат да. Çeçmenin içindeki bir şey olayta gideyim. Kırgızlarda negizi tündük bayağı ıyık eseptelgen de. Andan çıkarı bu Kırgız'ın simbolu katarı bizim celeke de açıyorlar. Bu tündük gözü negizi bir gündü çündürgen de. Bu vuhtarı olsa şu gündün nuru katarı eseptelip cana celeke simbolu katarı çıkıp kalan sebebi de hoşumdan. Andan çıkarı bu tündük bu aylanası bir yıldı çündürüp buna bu tört canı tört bayağı sezonda çündürmen. Güz, kış, cay, caz boğup çöp. Ondan çıkarı bu 3'ten salınan sebebi bu 3 ayda çündürmen. Misalı, dekabr, yanvar, fevral. Tündük casaş için bolsa, biz taldın ile joğun doğrun kesip kele üstü. Buna bu sıyakta olgun, taldın joğun doğrun kesip kele üstü ağı. Anı, buna bu sıyakta olup, 2'ye bölü olağız birinciden. Bundan giyin olsa bunu dağı cakşı kurgat olağız. Bu kurgatandan giyin bunu dağı tige buğa. Ошонун ичине муну дагы баягы салып алып, муну кайнатабыз. Берки жөнөкөй кереге уюктарды 1 саатка чейин кайната турган болсок, түндүктө болсо 4 саатка чейинки убакытка жакшы кайната алабыз. Ан бул муна кайнагандан кийин эле бул жерде түндүктү ийе турган атайын станогубуз бар. Түндүктү муна мындай кылып ийип алабыз. Бул жерде болсо ушу жайдын күнү 1 айга чейинки убакытта кургайт. Кургагандан кийин анан муну чыгарып алабыз. Эгерде мына мындай болуп, мындай бурчтары чыгып кете турган болсо, түндүккө жараксыз болуп калат да. Түндүк болсо ушу тоголок болуш керек, мындай бурчтары да болбош керек. Ошол себептен бул ийилгенде дагы жакшы ийиш керек. Бул болсо ушу түндүктүн жагы, бул бир жагы. Мындай 100 baştık tündük casay turgan bolsok, bunun diametri 2 metre olur. 2 metre olup, 2 canın ten. Biz geliktirip alavuz dağı. Bu celde bunu dayakılıp kesip, ana bunu baya metal menen, temir menen ana biriktirip salavuz kadap. 100 baş tündük casay turgan bolsok, anın 100 teşigi oluş gerek. Aralıklarının barını bir de yıkılıp, hesepte alavuz birinciden. Hesepte alıp, teşiktin barını baya büyüküzüp teşip çıkavuz. 4 burç olup konus türünde teşirişi gerek bu teşikleri. Anan uuktun uçu dağı oşol 4 burç olup konus türünde uçtalar. Bu boz uydun bosoğu tayak dep koyat. Teşikleri bosa oşun geregege bekiy turgan jana örmöktör menen. Jürgöngö ıngaylı bolsun. Mundai olup. Acırap.